Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кымбаттуу мекендештер, авто сүйүүчүлөр жана айдоочулар, саламатсыздарбы? Биз бүгүн Тез кабар каналынын Унаа базар көрсөтүүсүндө сатыла турган Mercedes Benz Спринтерди көрсөтмөкчүбүз. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздарбы? Мына ушул экранда сиздер көрүп турган жашыл түстөгү Спринтер сатууга коюлуп жатат. Бул азыр Жалал Абад шаарындагы 105-маршруттук каттамда линияда жүргөн унаа. 105-маршруттук каттамдын конечныйында турабыз. Тетиги жерде 105теги бүт линияда жүргөн унаалар, алардын катарында турган экен. Мен берагыракка айдатып, чекеракка алып чыгып койдуруп, ушул жерден сиздерге тартып көрсөтүп жаткан учурум. Бул унаа боюнча кененирээк маалымат берейин, сиздер кулак төшөп туруңуздар. Баасы канча, жылы канча, угасыздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, шүгүр. Тынчсыңарбы, амансыңарбы, көрөрмандар? Кудайга шүгүр. Машинаңыз боюнча маалымат берсеңиз болот. Машина боюнча 2006 жылы. 2006, ичиндеги отургучтары салон заводской пассажир болуп келген. Чехиядан келген. Канча орун? Орундары 18 орун. 18 место таза? Таза, шопур менен 19-унчу. 19 орун болот, а так негизи жүргүнчүлөргө 18 орун. 18 орун. Азыр бул линияда экен да? Азыркы күндө бул линияда, 105-линияда 2 күн иштейт, анан дагы бир линиябыз бар, аякта бир күн иштейт. Ошондо машина сатууда эки линиясы менен кошо. Эки линиясы менен кошо сатасыз? Кошо, ооба, кошо. Зор экен. Анда баасы канча? Баасыны сурап атабыз 1 миллион сом деп. 1 миллион сом. Ками барбы? Ками бар, ооба. Алар линиясы ичинде? Линиясы менен кошо, ооба, машина линиясы менен кошо сатылып атат. Мотору, ходовой, коробкасы кандай? Мотор, ходовой, коробкасы бүт баардыгы жакшы, эч кандай эмеси жок. Ошо алган киши иштете берет. Алат да, сразу отуруп айдап иштей берет, ооба. Жакшы экен. 1 миллион сом. Чыгарылган жылын уктуңуздар. Мен унааны бир катар айланып көрсөтүп коеюн. Астыңкы видтин көрүнүшү, сол жак капталынан көрүнүшү, туугандар, көрүп коюңуздар. Жакшы экен. Негизгиси унаанын сырткы түсү, види жакшы экен. Бишкекский номурда, азыр 105те жүрөт. Азыр ички салонду дагы көрсөтөм, алыстабай туруңуздар. Аркасынан дагы сиздерге бир көрсөтүп коеюнчу. Мына аркасынан дагы бир катар көрүп коюңуздар. Эгер аркасын ачып, бул жагынан жүк жүктөй турган болсоңуздар, сумка пумка бир нерсени сала турган болсоңуздар, тетиги аркаңкы эшигин ачсаңыздар, бул жерде бир атайын тепкичи да бар экен. Көрүп турасыздарбы? Дөңгөлөктөрү да жакшы экен. Мотору, ходовой, коробкасы жакшы деди. 1 миллион сом, кеми бар. Документтери так экен. Жакса, сүйлөшүп көрөңүздөр. Мына ички салонду бир катар көрүп коюңуздар. Көрүп турасыздарбы? Салону дагы мына жакшынакай, таза, 18 оруну бар экен. Линияга даяр, ишке даяр, иштеп жаткан унаа. Жакса, сүйлөшүңүздөр. Болгону 1 миллион сомго тоголок сүйлөшөсүздөр. Жакса, аласыздар. Мен жыйынтыктайм. Экрандагы телефон номерларга тез арада чалыңыздар, туугандар. Бул линияга негизи кириш аябай кыйын дешет, бирок киргенге орун да жок дешет. Ошон үчүн даяр линиясы менен унаа болуп атат. Алыңыздар, ишти кылыңыздар, туугандар. Көрүшкөнчө.